Çınары Сатарова жалгыз бой эне Ош облусунан Бишкек шаарына көчүп келгенине 5 жылга чукулдап калды. Бирок каттоосу Ошто болгондуктан 2 жыл жалгыз уулун электрондук каттоо менен мектепке киргизе албай убара тартып, быйыл гана 9 жашка чыкканда Аламүдүн районуна караштуу Пригородный айылындагы мектепке араң киргизген. 15-нчү мектепте кыз аскерде жашачум квартирада. Ал жакта деген калаган жаңы бар деп акча сурашты чынында 8000 сом. Ан шартым жок, өзүм аттенем жок, эч кимим жок. Карашкыдай. А бул жактан ошо көп мектептерге бардым, жатып алганга бардым, ал жактан алышкан жок, вокзал жактан. Азымно электр боюнча бул жака киргиздим быйыл араң. Шаардын мектепте быйыл 1-чи класста окуп атат. Ошо көп деген мектептерде акча сурашты. Мектепке электрондук каттоо быйыл 2 этап менен жүргүзүлөт. Юридикалык жашаган жери боюнча каттоо 11 апрелде башталып, июндун соңку жумасында бүтөт. Бул 1-чи этап. Юридикалык жашаган жери деген бул мектеп жайгашкан шаарда катталгандарга тиешелүү. Эгер сиз документ боюнча Нарын же Ошто катталсаңыз, анда балаңызды Бишкектеги мектепке 1-чи этап менен каттай албайсыз. Алгач мектепке каттоосу ошол шаарда болгондор гана киргизилет. Бул жерде микроучастык эске алынат. Бишкекте катталсаңыз дагы сиз каалаган мектеп менен катталган районуңуз дал келиши керек. Андай болбосо экинчи этапка каласыз. Министрлик быйыл балдарды 1-чи класска кабыл алууда алардын билим деңгээлин аныктоого багытталган сынак алууга тыюу салынганын да билдирди. Негизги өзгөчөлүктөр быйылкы жылкы автоматташтырылган системанын. Мектеп курагындагы 6-7 жаштагы балдарды электрондук каттоо аркылуу кабыл алуу республиканын бардык билим берүү уюмдарында ишке ашырылат. Балдар иштери боюнча комиссиянын чечими боюнча 1-чи класска балдарды кабыл алуу электрондук каттоо системадан тышкары мектепке түз кабыл алуу жолу менен ишке ашырылат. Дагы бир өзгөчөлүгү республикадан тышкары жерде жүргөн ата-энелер, мыйзамдуу өкүлдөр бул система аркылуу баланы мектепке каттай алышат. Бул өзгөчө биздин жанагы миграцияда жүргөн ата-энелерибизге абдан актуалдуу. Билим берүү жана илим министрлиги 2-чи этап боюнча катталгандар электрондук системага июндан тарта кире аларын айтууда. Факт боюнча катталгандар документте бир жерде катталып, өзү башка аймак же шаарда жашагандар. Аларга июндан августтун аягына чейин убакыт берилет. 2-чи этапка чейин каалаган жактырга мектепке бош орун калбаса, анда баласын башка жакыныраак бош орун калган мектептерге гана бере алат. Бирок көпчүлүк ата-энелер министрликтен мындай жаңы эрежелери түздөн-түз коррупцияга жол ачарын айтышууда. Электрондук каттоосу жок эле жакшы мектептер эч ага эле толуп калган. Электрондук кезек учурунда минутага жетпей толуп калды дешчүле. Ал жагын эч ага эле ойлонуштуруп коюшкан. Эми азыр чындап коррупцияга жол ачылды. Даана коррупция башталат экен да, эми мектеп директорлору жыргайт, орун жок деп акча алышып, байкуш балдар футбол тобундай болуп ар жакка тебилет турбайбы? Балдарыбызды мектепке киргизе албай, маңкурт кылып алабыз го. Онлайн деп коюп документ өткөрө келгенде акча сурап эле атышпайбы? Билим берүү жаатындагы серепчи Замира Мамбетова министрликтин санариптештирүү долбоорун ишке ашыруу аракетин колдоого алат. Бирок балдарды мектепке электрондук каттоодо көптөгөн мүчүлүштүктөр бар. Ата-эне электрондук кезекке турганы менен кезеги жетпей, 2-3 жылдап күтүп калган учурлар дарбын. Айласы кеткенде алар жетекчилик менен жең ичинен сүйлөшүүгө барат. Мамбетованын пикиринде учурда шаардагы мектеп директорлору өздөрүнө белгилүү бир сумманы чегерип алышкан. Электрондук очередь деген шылтоо менен коррупциянын жолуна кенен жол ачылып атат. Себеби ар бир мектепке барыш үчүн электрондук очередьти шылтоо кылышат дагы өздөрүнүн ставкасын коюп алышкан. Өздөрлөрүнүн ставкасынын негизинде анан барып мектепке киргизе аласың. Болмоюнча киргизе албайсың эч кандай. Бишкек шаарындагы гимназия, лицей деген мектептердин бардыгында мого 29-чу мектепте эле алалы. 29-чу мектепте эгерде сен электрондук очередьте жок ошо территорияда жайгашпаган болсоң, кириш үчүн сен ал жерге 10 000 40 000 чейин сом берип ана мектепке киргизесиң. Эмиче бекер билим алуу жок болуп калган. Азыр билим берүү тармагындагы бардык жетекчилер мыйзамга такамыш болушат дагы, бирок жең ичинен жемкорлукка батып жатышат. Айта кетсек, аскер кызматкерлеринин балдары, Кыргызстанга көчүп келген кайрылман статусу бар этникалык кыргыздардын балдары мектепке жеңилдик менен кире алат. Быйыл бул тизмеге мугалимдер да кирген. Алар эгер 1-чи класста окуй турчу баласын өзү иштеген мектепке киргизүүнү кааласа, анда баланы жашаган жерине карабастан жеңилдик менен 1-чи этапта каттай алат. Бул жалпы билим берүү уюмунда 1 жылдан кем эмес иштеген мектеп мугалимдеринин жана кызматчыларынын балдарына тиешелүү.
Таза Гүлөмилбекова, Аскар Маратов, Нью-ТВ.